Как? На референдуме. Референдуме я не понимаю, какие вопросы ставят. Да, конечно. Еще раз попробуйте. Вытащите еще раз. Еще раз назад. Назад. Так, есть, да? Есть. С трудом. Обратно возвращаем. Пожалуйста. А вы не знаете причину? До этого же тоже была, да, такая проблема? Да, была такая проблема. Еще Это раз. техническая проблема? Да, это техническая проблема. Возвращает. Говорит, референдум сам по себе не закон. Спасибо. Алды бирок, да, Валерий? Алды бирок, көрдім ұрған. Низамның жолымен болуш керек. Бардығы низамның. Себеп Конституция өзгөртүү киргизүүлөр жөнүндөгү процедура так ачык жана жазылган. Бирimiz 3 окуудан кабыл алыныш керек. Анын окуунун ортосунда 2 айдан кем эмес убакыт болуш керек. Президенттин милдетин аткаруучу конституциялык реформа жүргүзө албайт. 28 октябрдан кийин легитимсиз болуп отурган жогот кеңеш конституцияга өзгөртүү киргизе албайт. Экинчи тур болуп калса кайсы талапкердин атынан биргейсиздер? Анын баарын отуруп сүйлөшөбүз, акылдашабыз. Сүйлөшө элексиздер. Жок. Как вы оцените свои шансы второго тура? Без второго шанса не обойтись. Мы без второго тура не обойтись. Конечно, потому что кандидатов много. Вот, и теоретически, и практически это невозможно на первом туре, если кто-то попытается или даже допускает мысль выиграть. Это, мне кажется, что это нереально. Конституциялык талаага киришсе, туура эмес иш аракеттерине макул болушса, кайрадан 5 октябрдан бери кабыл алган чечимдердин баарын жокко чыгарып, конституциялык талаада иштейбиз деп убада беришсе, карап көрөбүз. Алгам Кемнабаевич, шайлоо таза өтөт деп ишенесизби негизи? Шайлоонун таза өтпөй аткандыгын кечээден бери силер көрүп атасыңар. Мына машиналар менен жүрүп алып, Бишкектин ичинде, Кыргызстандын баардык жеринде баягы көчмө добуш берүүлөрдү көрүп атасыңарбы? Моундай
Силер эле макулсуздарго көрүп атасыздар, социалдык тармактардан көрүп атасыздар. Кандай башаламандыктар болуп атканын көрүп атасыздар. Анын баарына баа бере турган коомчулук бар, коомчулук берет го дейм өзүм баасы. Валентин Самбаевич, а как репутация? Сколько было нарушений? Что отмечали ваши сторонники, ваш штаб в этом вопросе? Грубейшие нарушения, вопиющие нарушения мы фиксировали. Мы несколько кандидатов совместно подавали, вы в курсе. Мы собирали, наши штабы собирали пресс-конференцию, там мы все рассказывали, говорили и показывали, документально показывали, в соответствии с законодательством и Конституцией. Но, к сожалению, как всегда, ни Центральная избирательная комиссия, ни районные арбитражные суды, тем более Верховный суд, не стал защищать конституционные нормы Республики. Поэтому как они проводятся, как они собираются проводить, как они будут подводить итоги, это уже большой вопрос. Валентин Самбаевич, вы сказали, что теоретически даже не может быть такого, что выборы закончились одним туром. Если не будут вторых туров, означает, что вы не признаете выборы, результаты выборов? Вы знаете, в любом нормальном цивилизованном государстве пользуются итогами опроса. У нас экзит-полы не проводятся, но в течение месяца проводились различными компаниями социологические исследования. В социологических исследованиях показывают, что на сегодняшний день идет Мадумаров 47%. На втором месте идет Джапар. На другие источники посмотрите, потому что ни один из кандидатов пока что не набирает более чем 50%. Я исхожу из тех показателей, которые проводятся в нашей республике. Я опираюсь на результаты этих Если опросов. выборы закончатся одним туром, означает, что вы не признаете эти выборы, результаты? Вы знаете, так ставить вопрос нельзя, означает и так. Но то, что Государственный комитет по национальной безопасности вмешивалось в период тестирования, вам всем известно, это впервые. Вы слышали об этом, да? Когда у нас было, Это что... подтвержденный факт. Но, во всяком случае, они не опровергли. Шайлоо бүткөндөн кийинки процессте кандай деп тургандасыз? Шайлоо бүткөндөн эмне өзгөрөт деп ойлойсуз? Шайлоо бүткөндөн кийин кимдин кандай добуш алганына байланыштуу болот. Эгерде ушундай бир жапайычылык жол менен эле жеңип кетебиз деген болсо, бул көпкө узабайт, бул жакшылыкка албайт. А эгер кече дагы Күнкор мамлекеттер шериктештигинин КМШнын жалаң парламент мүчөлөрү парламенттик ассамблея сындырып ошолор менен жолугушуу болгондо биз айттык, эгерде кандайдыр бир мыйзамсыз жолдор менен кете турган болсо, аракеттер ошого жараша. Нааразычылык акциясы дегенди туура кабылдашыбыз керек. Мына жердеги болуп аткан мыйзам бузуулардын баарына эл тарабынан кандайдыр бир реакциялар болот, сөзсүз. Шайлоодон кийин саясий туруктуулук орнойт деп ойлойсузбу, же болбосо шайлоонун жыйынтыгынан көз каранды болобу? Жыйынтыгынан көз каранды, эгерде биз келе турган болсок, биз 5-октябрдан кийинки чечимдердин баарын жокко чыгарып, как говорится, обнуление деп, кайрадан конституциянын талаасына кирип, биз баардыгын мыйзамдын чегинде жүргүзүп баштайбыз. Жыйынтыгы кандай болуп бүтүп жатасыз шайлоо? Жыйынтыгы ар бир талапкер өзү ойлойт, мен үчүн жеңиш болот деп. Биз дагы ошондой ойдон алыс эмеспиз. Очень многие спрашивают, почему вы не надели маску. Маска надевать, вы же знаете. Дагы бир суроо, эмнеге байкоочуларыбыз жок? Кайсы жерде жок? Бул жерде мисалы. Байкоочулар бизде Кыргызстандын, дайым айтам, ар бир Кыргызстандын жаранынын үйү Мадумаровдун штабы, ар бир кайдыгер эмес, өлкө кайдыгер эмес караган жарандар Мадумаровдун байкоочулары. Сиз өзүңүз айттыңыз, мына мыйзам бузуулар менен өтүп атат деп шайлоо. Шайлоодон кийин негизи пландарыңыз кандай? Шайлоодон кийин менимче Борбордук шайлоо комиссиясы мыйзамдын негизинде бардык берген арыздарды карап чыгышы керек. Биз кечээки күнгө чейин бир топ документтештирип бердик. Алар кандай чечим кабыл алышат, көрөбүз. Ушундай. Ийгилик, аманчылык, жакшылык. Мыйзамыбызда жазылган. Бийлик бул эл. Өлкөнүн жетекчиси, өлкөнүн кожоюну пайда болгондо чечилет. Бизге ишеним пайда болгондо чечилет. Мен билип аткан чындык, мен билип аткан чындык. Азыр айтылган